Айбек Раяпов 2016 жылдан бери уна башкарып келет. Ушул жылдын январь айында 7000 акш долларына Өзбекстандан чыккан уна сатып алган. Жаңы сатып алган унасын биринчи жолу аталган фирма Кыргызстанда тааныштырганда айдап көрүп жагып калган. Германия, Жапониядан келген уналардын жаңысын сатып алам десем кымбат. Ал эми анын акчасына менин унам окшогондордон 3-4 келет дейт. Айдаган боюнча аябай эле удобный бул. Биздин пробка менен жүргөндө шаардай ошо эле ылайыктуу эле более вариант. Бул мондай баа менен алган машинени мондай жылуу менен жаңы машине болсо эң эле ылайыктуу болсо бул эле вариант болуп атат. Башка машинелерди карасак бунун көбүрөөк эле кымбат да. Өзбекстан дүйнөдөгү автотранспорт өндүргөн өлкөлөрдүн сап башында турбаса дагы, Кымыш аймагында Орусиядан кийинки, ал эми Орто Азияда биринчи орунда турат. 1996 жылдан тартып Анжиян облусунун Асака шаарында заводдо эң биринчи унаа чыгып баштаса, азыр жылына жок эле дегенде 250 000 автоунаа өндүрөт. Өткөн жылдын ноябрь айынан тартып Равон автоунаасынын төрт түрү калаадагы автоборбордун биринде сатыла баштады. То есть если цена, она должна соответствовать. Бизде заводтан чыккан уналар 6000 акш долларынан жогору, ашып кетсе 7000 акш доллары. Азыркы тапта Кыргызстандын унаа базарларынан мындай арзан баада жаңы машинаны сатып алуу кыйын. Биз жаңы машинаны сатып эле тең болбостон 3 жылдык кепилдик менен беребиз. Эми Жапониянын унаалары менен салыштырып болбойт, себеби алар көп жылдан бери дүйнөлүк рынокта. Өзбекстандын унаалары деле жакшы чыгып атат. Кардарларды канааттандырганга аракет кылып жатабыз. Автоунанын сапаты баасына жарашы болот. Кымбат унаанын сапаты дагы жогорку деңгээлде экени жалпыга маалым. Жапониядан чыккан унааны Мирбек Мунарбек уулу 5 жылдан бери такай айдап келет. Кыргызстандын жамалган бир кар жаагандан эрип кеткен жолдорунда жүрүүгө бир тоо ыңгайлуу экендигин айтат. 5 жыл аралыгында бир дагы жолу тетиктерин алмаштырган эмес. Равон машинасы бул өзү түп тамыры Кореядан чыккан машина болуп атпайбы. Аны Өзбекстан дагы чыгарып баштады, эми бизден дагы чыгат деп атат. Негизи жаңы машина жакшы, бирок Япониянын машиналары менен салыштырып болбойт. Себеби Япониянын машинасы биздин жолго өтө туруктуу келет, а Кореянын машинасын биздин жолго тез эле талкалап алууга мүмкүн да. Былтыр Өзбекстан 2018 жылы Кыргызстанда Равон автоунаасынын төрт түрүн өндүрүп баштоону пландаган болсо, өкмөт автоунаалардын сынамак үлгүлөрү 2018 жылдын аягында чыгарылып калаарын белгиледи. Жапон автоунааларына салыштырганда Өзбекстандан чыгарылган автоунаалардын сапаты, ыңгайлуулугу бир топ эле начар болоору турган иш. Мыкты автоунааларды минип көнүп калган кыргызстандыктар өзбек автоунааларын кандай баалайт? 1-2 жылдын ичинде эле дайын болот. Айсара Тыналы кызы Исламбек Майрамбеков, New TV.